Бүгүн медайымдар жоопкерчиликтүү иш орундарында эмес, салтанаттуу иш-чаранын ардактуу меймандары. Учурда өлкө боюнча саламаттык сактоо тармагында 33 000 медайым эмгектенип, дарыгерлер менен бирге калк саламаттыгынын сакчылыгында турушат. Медайымдардын иши биздин бейтаптарды дарылаганда ролу чоң. Эгер врачтар эртең менен келип көрүп кетсе, биздин медайымдар түнчүндө да күнүсү дагы ошол оорулардын жанында болот. Медайымдардын зарплатасы мынакей биз эки жолу көтөрүп бердик. 21 жылы апрель айында и 21 жылы июль айында көтөрүп, азыркы кезде медайымдардын орто эсеп маанайлары бул 14 000ден 20 000ге чейин медайымдар айлык алышат. Медайымдарды куттуктоо үчүн майрамдык иш-чарага Жогорку Кеңештин депутаттары, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү катышты. Ишинде мыктылыгын көрсөткөн медайымдар министрдин колунан сыйлыктарды алышты. Кесиптештеримди бүгүнкү майрам менен куттайт элем. Медицина эми менин оюмча азыр алдыга жылып келатат деп ойлойм аябай. Албетте медайымдардын жумушу аябай оор, дарыгерлердики андан бетер оор. Азыркы заманда эми башыбыздан кандай гана күчтүү инфекцияларды өткөрдүк, ошолорго жардам берип туруштук бердик. Ошол баардыгына рахмат, саламаттык сактоо министрлигине рахмат. Биздин ушундай эмгегибизди баалап, ушундай төш белгилер менен сыйланып жататканыбыз, ошондой эле мен бүгүн ардак грамотасын алып отурам. Чоң рахмат. Биздин аймактарда мурдакыга караганда азыр өтө эле чоң өзгөрүүлөр бар. Азыр мурдагы биз 30 жыл мурда иштеген ишибизге караганда азыркы 4-5 жылдан берки эмгегибиз аябай жеңил жана компьютерлештирилип тез болуп калды десем болот да. Баардыгына ишине ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Биздин эң түшүктүү, эң оор болгон медайымдар дайыма иши ийгиликтүү болуп, эл журтубуздун саламаттыгы жакшы болсун. Ушул тапта 5000ге жакын медайым жетишпейт. Бул маселе акырындык менен жолго коюлууда, деди Алымкадыр Бейшиналиев. Ошол эле учурда медайымдардын жашоо шартын жакшыртуу максатында иштер колго алынган. Министрдин айтымында ипотека жолу аркылуу турак жай маселеси чечилүүдө. Иш-чара майрамдык концерт менен жыйынтыкталды. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.